Центрдан 14 этажды домдун 8 этажында полноценный однокомнатный квартира сатылат тугандар. Лифттер барды коюлган, подъездтер бүткөн, ошол лестницалардан бүт кафелдери коюлган тугандар. Мынакей көрүп турасыздар, үйдүн сырткы фасадтары да аябай сонун болуп бүткөн. Бул жерде болсо мынакей Ички иштер министрлиги музейи, бул жерде болсо Ички иштер министрлиги тугандар. Бир аз өрү чатуран болсок элек, сум, гум, бул жерде болсо Эркиндик бульвар. Вообще сонун локация, сонун жерде турат. Үйдөн чыгып эле барып паркка эс алып бересиздер. Өйдөрү чатуран болсок, ак үй бар, эски ак үй жанында болсо площадь, биякта парктар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, центр ушул жерде. Локация сонун. Бул жерде болсо советский шаардын булуңмуштарынан машһур автобус жүрөт. Центрда жөө эле кыдырып жүрө бересиздер. Мынакей үйдүн сырттары дагы сонун болуп бүткөн. Подземный парковка. Андан эмесе кеттик. Квартираны чогуу көрөлү. Сиздер менен Атаган квартира Бишкек. Мынакей 8 этажга көтөрүлүп жеттик. Киргенде эле көрүп турасыздар, могу эшиктерден эле байкалат менен бронированный кымбат эшиктер коюлган. Поездтердин бардыгы бүткөн, элдер болсо ремонтун жасап атат. Сиз дагы келесиздер, ремонтун жасап, жашоону баштай бересиздер. Кирдик, киргенде эле бул жер холл. Бул жагы болсо санузел, ал жагы караң болуп турат, өзүңүздөр жакшынакай кылып туруп, кийин ремонт кылганат менен жаркырайт да бул жер. Вообще сонун. Коридорлордо аябай кене. Бул жак бети болсо зал. Бул жерде болсо мынакей кухнясы. Кухнясы дагы абдан кенен. Ушул жерде кухня гарнитурубуздар узун болуп турат, мощный болуп. Анан эң жакшы жери тугандар, терезелери дагы панорамный мощный болгон терезе. Бул жерде болсо Эркиндик бульвар тугандар, өйдөрөгүндө болсо эски ак үй, центр, площадь деп өзүңүздөр жакшы билесиздер да. Бул локацияны айтпасам эле түшүнөт да ужечи. Отопление болсо централен тугандар. Так мен жактан проблема жок. Мынакей терезелери да чоң болгон панорамный терезелер. Анан бул стойкасы бар экен, булар мындай жөн эле коюлган экен да. Бул стойканы өзүңүздөр буйруса алып салсаңыздар, аябай сонун болот да. Ушуну алып саласыздар, анан кийин жакшынакай кылып туруп ремонтун жасай бересиздер. Мынакей терезелер караш, терезелер вообще мощный терезе. Бул жерде болсо мынакей пожарный лестницалар коюлган, баардык шарттары болгон, документ болсо ДДУ, компаниядан переоформление болот. Актан чыгып кайра көчүрөсүздөр, анан регистрация кылып койсоңуздар болот тугандар. Документ жактан эч кандай проблема жок. Үйдө болсо 55 квадрат метрди түзөт. Баасы тугандар, сиздерге баасы кызык болуп аткан чыгар. Баасы квадрат метри 1600дөн. Мынакей залы абдан кенен. Залындагы мынакей терезелер панорамный терезе, полдон баштап потолокко чейин. Анан кийин бул жерден дагы ошол Эркиндик бульвар көрүнөт. Тиги жактан болсо Жибек жолу көрүнөт. Көрүп турасыздар, аябай кенен, потолоктор да бийик, отопление центральный, газ болсо келет. Ремонтко берилген, келесиздер ремонт кылып туруп эле баштай бересиздер. Эми центрде да өзүңүздөр жакшы, баасы дагы эле нормальный коюлду да, рыночный ценада. Мынакей көрүп турасыздар тугандар. Бул жер чоң болгон панорамный терезе, тетиги жол болсо Жибек жолу тугандар. Жибек жолу Эркиндик бульвардын эле кесилишинде турат экен. Сон болгон баардык документтер менен, документ жактан эч кандай проблема жок. Сразу эле компаниядан барып переоформление кыласыздар. Документ болсо ДДУ, баасы 1600дөн 55 квадрат метр түзөт. Квадрат метр 1600дөн. Хозяин менен түзмө-түз өзүңүздөр сүйлөшүңүздөр дагы, келип жолугуп, баасын да бир аз түшүрүп туруп, бул квартираны сатып алыңыздар. Байланыш телефонум 0503 24 19 92, 0503 24 19 92, 0503 24 19 92 номерлерин чалып, көрүп, баасын түшүрүп туруп, бул квартираны сатып алыңыздар.